Урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы? Биз бүгүн сиздерге сонун үй таптык. Эгер үй издеп жаткан болсоңуздар, сатып алууга мына ушул үйдү сиздерге сунуштайбыз. Бул үй Бишкек шаарындагы Биримдик Кут конушунда жайгашкан. Буга чейин бул конуш Аламүдүн району Лебединовка айыл өкмөтү Биримдик Кут конушунда болчу. Азыр бул конуш шаарга карап калды. Биримдик Кут конушунун 9-чу көчөсүндөгү 66-чы номурдагы мына ушул үй шашылыш түрдө сатылат. Баасы 76 миң доллар, кеми бар. Канча бир суммасына автоуна сунуштап калганын нак берсеңиздер болот. Үстү мансарт, коридор анан 2 бөлмөсү менен. Астында 4 бөлмө бардык жашоого шарттары менен. Жер аянты 4 сотук, айланасы тосулган. Алдына тептегиз евро буруш шатка басылган, төрүндө навес, очакана, тапчан, склад жана башкасы бар. Азыр мен сиздерге сыртка чыгып, дарбазасын көчөнүн көчөсүн тааныштырып өтөйүн. Сиздер биз менен чогуу отуруңуздар. Бул жер өзү ылдый жагы объездойго, Дордойдон чыгып, объездой менен Алматинканын кесилиши ошол жерден бул жака көлгө келе жатканда объездойго жакын болуп калат. Ушул эле жерге туугандар мына жакындатып көрсөтө турган болсок, Биримдик Кут конушу менен объездойдун ортосуна караван деген базар курулуп жатат. Курулуш материалдар базары. Ошол базарга келечекте жакын болот. Бул жагы Аламүдүн базардан Лебединовка айыл өкмөткө чейин келип, анан ылдый түшүп, Биримдик Кут конушуна кирип келесиздер. Бул конушка кирип келе жатканда, жогорудан ылдый түшүп келе жатканда эң акыркы пешеход бар. Ошол пешеходдон Центральный Биримдик Кут көчөсү менен түз кирип келе бересиздер. Мына бул жерде мечит турат. Мечит анын жанында ФАП. Соц объекттерден болгон ушул азырынча. Ал эми мечит ФАПтын бери жагында мына камыш турган жер, чөп өскөн жерлер, ушул жерлер туугандар соц объекттердин жерлери. Келечекте Биримдик Кут конушунун мектеби, бала бакчасы жана башка социалдык объектилери мына ушул бош турган жерге өкмөт тарабынан курулуп берилет. Демек, Биримдик Куттун центринде жайгашкан үйдү бүгүн сиздерге сунуштайбыз. Даярсыздарбы? Акча барбы? Вариант барбы? Эгер үй алам деген чындай ой максат болсо, анда ушул үйгө бир кызыгып көрүңүздөр. 9-чу көчөгө Центральныйдан бурулуп бир 100 метр келсеңиздер, туугандар, сол тарапта жайгашкан. Келе жатканда ушу жашыл чатыры менен бул үй өзү көрүлөт. Айланасы песка блок менен тосулган 66-чы үй. Дарбазасы коюлган, сол жагында калиткасы. Ал эми сырт жакта болсо мына эки катар павловня дарактарын эгип коюптур. Таза суу келген, ичинде септик жасаган короого, анан электр линиясы тартылып столбалардан. Интернеттер дагы тартылып келинип, түнкү жарыктары дагы коюлган. Жүрүңүздөр анда. Мен бир катар кирип сиздерге көрсөтөйүн. 76 миң доллар кеми бар деп атат. Мына сырттан киргенде үйдүн алдына бир 5-6 унааны катар-катар тизип койсо болот. Бурушатка тегиз басылган. Мынал жака болсо 1 метр аралыкты жашыл зона кылган, газон эккен, арча дарактарын эккен, бир кокон гилас бийик болуп өсүп турат. Мынал жерде болсо мына карап коюңуздар, кранттан суу чыгып турат. Сырттан, дарбазадан киргенде оң жакты караңыздар. Бул жагынан навес курулган. Бул эшиктен болсо топкага кирет. Т4дө көмүр канасы бар. Бул жакта дагы жашыл зона, газон эгилген, алма кайноолулар эгилиптир. Мында болсо септиги бар. Көрдүңүздөр, а? Эми туугандар, азыр үйгө кирбей туруп мен үйдүн короосун көрсөтөйүн да. Үйдүн кожойкеси аябай гүлгө жакын экени. Гүлдүн өтө зорлорун эгиптир да, машалла. Үйдүн алдын аябай көрүп берип турат экен. Бул жагы башка сорттогу гүл. Бул жагына болсо башка сорттогу гүл эгиптир. Сонун көрүнөт экен өзү. Анан кранттан суу мынал жерден да чыгат экен. Бул шланга менен любой жерге тартып, килем жууса дагы, суу чачса деле, машина жууса деле болот экен. Жер аянтынын төрүндө көрүп турасыздар, мына навес курулган. Навестин астында төрдө мына очок гана турат. Мына казан аяк майда чуйда бүт баары калат туугандар. Казандар калат да. Чоң казан, орто казан, анан кичи казан печкалары. Бул дагы бир аз рабочий доскасы. Жанында болсо тапчан. Мына көрүп турасыздар, 3.5га 3.5 тапчан коюлган навестин астына. Бул дагы болсо жанагы склад. Идиш аяк майда чуйда бүт баары ушул жакка кирет мына. Кирип көрүп коюңуздар. Полкаларына чейин жасап койгон. Эми кээ бир нерселер калат, кээ бир нерселер алып кетилет. Азыр үйгө киребиз эми. Мына бул жакта дагы жашыл зонасы бар. Алмаларды эккен экен, бирок жакшы чоңойбоптур. Жаңы көчөттөрдү отургузса болот негизи.
Törüne biraz tok kana jasagan eken. Arkasında bir jarım metr aralık bar eken üydün artında duvalga çeyin. Al eme te tördö bolso ajatkanası bar eken. Эми үйдүн короосу сырты сиздерге түшүнүктүү болду, э? Эми үйгө келели мына. Чатыры жашыл түстөгү, металло черепица менен жабылган, суу түтүктөрү, картормуздары, өстүрмөлөрү бардыгы кагылган. Терезелери болсо ак түстөгү пластик терезелер. Эми үйдүн дубалына келели, э? Үйдүн фундаменти өзү мына көрүп турасыздар бир 50 сантиметр көтөрүлүп жасалыптыр. Ал эми үйдүн дубалы болсо, бул контейнерден курулган үй экен. Ушуну ачык айтып коюшубуз керек. Контейнерден курулган үй. Контейнерден курулган үй өзү 40 тонник, жана 40 тонналык контейнерлердин узуну өзү 12 метр болот, а? Демек үйдүн узуну 12 метр. Ал эми туурасы мына кадамда өлчөйбүз 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 жарым чыкты. Демек 7 жарым болсо 2 жарым метрден 3 катар контейнер коюлган болду. 3 катар контейнерден үйдү куруп чыгып, бири-бирине мына аштап сваркалап, э? Ортосундагы дубалдарын алып салып, анан ошо боюнча үйдү куруп койгон, ичинен кандай кылып жасаган билбейм, бирок гипсокартон ички обшивкаларын көрсөтөбүз. Анан сыртынан жылуулап, анын сыртына мына декор кылыптыр. Кадимкидей үй. Контейнерден курулган 10-11 балл жер титиресе дагы кыжалат болбойсуздар, үйдө отура бересиздер да. Бул жагынан аябай жакшы да. Жүрүңүздөр эми. Мен үйгө кирип азыр үйдү сиздерге көрсөтүп берейин. Фасад жакшы жасалган. Даяр болсоңуздар кана жүрүңүздөрчү. Бисмиллахи рахмани рахим. Үйгө кирели, баарыбыз чогуу көрүп чыгалы. Мына киргенде эле бул жер бут чечме, прихожка, кафель дептир. Кирип эле бул жерден бутту чечебиз. Оңго, солго бош жерлерге бут кийимди тизебиз. Андан кийин экинчи бурон эшикти ачып туруп, ичкери киребиз. Ортодо коридор. Бир 7-8 квадраттык коридор бар экен. Киргенде сол тарапта атайын эмерек коюлуптур. Ал эми оң жакта болсо бул тазалык бөлмөсү экен. Душевой бар экен, көрүп турасыздар. Душевой кабина коюлуптур. Сол жакта болсо кир жуучу машина, оң жакта унитаз, төрдө раковина, күзгү, вытяжка, форточка бардыгы коюлуп, полу дубалы кафелденип, анан теплый пол коюлуптур. Эшиктер бардыгы жыгач эшиктер экен, күрөң түстүү. Полуна ламинат төшөлүптүр. Анан дубалдары обой. Патология дагы жасалган экен. Эми экинчи, үчүнчү эшикти ачып кирдик. Бияка киргенде ортодо холл. Холл дагы мына ортодо кенен, дивандар коюлган, бул жака телевизор коюлган, э? Дубалдар бүт, ичинен обой менен жасалган. Сырттан киргенде эле сол жактагы арка эшиктен бул бөлмөгө кире турган болсок, туурасы 4 метр, узундугу 5 метр, бул зал, мейманкана, тагыраагы конок бөлмөсү болуп калат. Мынандай гүлдүү обойлор менен жасалыптыр. Патологу натяжной гипсокартон. Ал эми эки терезеси бар, пардасы илинип, отопление тартылган, полу ламинат. А бул дагы башка түстө жасалган. Дубалдар обой эми. Бул эми зал, мейманканасы, конок бөлмөсү экен, эшиги ачык эшик. Ал эми туугандар, ушул эле залдын катарында холдон сол жак төргө чейин бар, бул жака кире турган болсок, бул ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Чакан бөлмө. Ата энелердин уктоочу бөлмөсү узундугу 3,5 метр, туурасы 3 метр экен. 3'кө 3,5 болуп калат. Арт тарабында бир терезеси бар экен, пардалары тартылып, эмеректери бардыгы коюлуптур. Негизи үйдүн ээсинен азыр келип сурадык. Үйдөгү килемдер, эмеректер калабы кетеби десек, кухнядагы, санузелдеги техникаларды сурасак айтты. Көпчүлүгүн алып кетебиз, эмеректердин кээ бирлери калат, кээ бирлери кетет деди. Демек частично. Бул жагы болсо ашкана. Ашканадагы ушу күнчыгыш тарапта жайгашкан. Киргенде оң жакта берки чекеден наркы чекеге чейин көрүп турасыздар. Акрил эмерек менен жасалган. Кухнянын эмереги, столешницасы, идиш жуучу жайы, газ электропечкасы коюлган туугандар, үстүндө вытяжкасы менен тамак кылуучу жайы. Төрүндө бир терезеси бар. Бул жакта болсо тамак иче турган жайы, анан холодильниги коюлган. Эми экинчи кабатка чыгалы даяр болсоңуздар, э? Мына тепкич, тепкичтин жаны төрдө ушу кладовка жайы экен да, майда чүйдө койгонго. Экинчи кабатка тепкич мына чыгып бара жатат. Бул жерде да отопление бар экен, кондиционер бар экен. Перила балясиналары темирден жасалыптыр. Экинчи кабатка чыктык, мына күрөң түстөгү паласаты гүлдүү обойлор менен жасалган экен. Бул жакта бир бөлмөсү бар, бул балдар бөлмөсү мына. Балдар уктоочу бөлмөсү, детский деп койсок болот. Бул жагында бир терезеси бар, терезе жакка
гүлдөр да эгип коюптур, аябай жакшы кылыптыр. Балдар бөлмөсү. Ал эми төрдө дагы бир спальня бар. Бул бир аз кененирээк, чоңуроок. Мына кыздар ушул бөлмөгө жайгашып алса болот. Анча-анча коноктор ушул жакка жайгашып алса болот. Же болбосо кененирээк, чоңураак болот. Ата-энелер өзүбүз жайгашабыз десе, ата-энелер деле ушул бөлмөгө жайгашып алса болот. Негизи мансарт бөлмөсү ичине жылууланып, анан гипсокартон менен бүт обшивка болуп жасалган экен. Бул жагында бир терезеси бар. Ушул терезе жагына туугандар гүлдү үйдүн кожойкеси аябай жакшы кылып өстүрүп коюптур. Аллах ыраазы болсун. Бул жакта болсо балконго чыккан бир эшик, эки терезеси бар. Чыккан деле туугандар мына балкондун эки терезеси. Балкон эми кенен, бул жактан сырт жак көрүнүп турат. Мынакей чыккан деле туугандар көрүп турасыздар. Мечит жанында, фаб жанында, нарагында маркет бар, э? Бул жагы дагы үйлөр. Мынакей көрүп алдыңыздар. Биз мына экинчи кабаттагы бөлмөлөрдү дагы көрсөтүп чыктык. Эми мен жыйынтыктаймын. Бардык маалыматтарды сиздерге жеткирдик. Экранга ээсинин телефон номерлерин жазып койдук. Ошол номерлерге чалып байланышып, тез арада сүйлөшсөңүздөр болот. Биз болгонун болгондой, кандай болсо ошондой көрсөттүк. Тескабар медиа компаниясы жардама багытында ушундай үйлөрдү сатыла турган жерлерди, батирлерди дайым сиздерге тартып көрсөтүп жүрөбүз. Алардын катарында мына ушул үй чыкты. Муну дагы сиздерге тартып колдон келишинче көрсөттүк туугандар. Анда мен жыйынтыктаймын. Экрандагы номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Үйдүн баасы 76 000 доллар кеми бар. Сүйлөшөсүздөр. Келишим кыласыздар. Бул жакта топкасы бар, калып кетпесин. Топкасын дагы ачып көрсөтүп коеюн. Бул жагыны атайын ушу навес деп жаап, э? Астына буруш чаткаларды басып, нарагына дагы тепкич кылып, те көмүрканага чейин жолчосун жасап, туугандар ушундай сонун кылып жасаган. Жана кондиционердин сыртында вентилятору биягында экен. Эми топкага кирели. Мына топкасы. Көрдүңүздөр? Бойлерди дагы ушул жака коюптур. Анан отопление печкасы, чоң печка коюптур. Ушуну менен эле үйдү жылытып, ысытып, кызыта берет экен. Кыскасы, үй жакты. Пай-пай үйлөрдөн тартчу, көрсөтчү деп аттыңыздар эле. Комментарийге жазып, WhatsApp'ка жазып, суранып аттыңыздар эле. Мына Бишкек шаары, Свердлов району, биримдик кут конушу. Ушул үй шашылыш түрдө сатылат. Бир нерсени баса белгилеп айтышым керек. Кудай бүйрсө мына 1 жыл аралыгында өлкө жетекчисинин белгилешине караганда түндүк түштүк жолу ачыла турган болсо, анда бул жак дагы да болсо престиждүү болот. Анткени түндүк менен түштүктү бириктирген жол Бишкек шаарынын чыгыш тарабы Ысык Көл жактан Нарын жак менен каттап калат дагы. Бул жакта мына караван базары иштесе, ылдыйракта Силквей базары, бул жагы Дордойго түз барып келгенге жакын. Анан бул жагы кайра эле Лебединовкага чыгып туугандар Аламүдүн базарына барып келгенге ыңгайлуу. Кыскасы, бул жак дагы да болсо багы ачылат деп ойлойбуз. Аманчылыкта көрүшөлү, тынч болуңуздар. Үй сиздерге насип кылсын. Ассалому алейкум.